Баарыңыздар билесиздер, бул амнистия 2022-жылдын апрель айынан башталып, 2025-жылдын июнь айында арыз берүү мөөнөтү токтоду. Бул жерде ушу элге амнистия жүрүп жаткандыгы боюнча жеткирүү жергиликтүү мамлекеттик администрацияларга, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жүктөлгөн болчу. Азыр сиздин сурооңуз боюнча ошол жерге, комиссияларга арыз бербей калган жарандарды кайра карап берүү маселесин көтөрүп жатасыз. Буга чейин эч кандай чечим кабыл алына элек маселелер болсо, бул кайра каралышы мүмкүн. Эгерде комиссия тарабынан каралып, терс чечим, отказ болгон болсо, ушул жергиликтүү мамлекеттик администрациянын алдында түзүлгөн комиссия ал чечимди өзү карап, кайрадан бир башка чечим кабыл алганга укуктуу болду. Ошону баардыгыңыздар маалымат иретинде билип алсаңыздар. Бул маселе боюнча жергиликтүү мамлекеттик администрациянын алдында биринчи акимдин орун басары төрагалыгында комиссия түзүлгөн. Ошол жерге через айыл өкмөт же түздөн түз кайрылсаңыздар болот. Рахмат. Биринчи микрофон.